биздин жумушту жасасак, линия коюлса ушу сезонго июлга, июль-августка чейин ушу линия иштеп калыш керек деген пландарыбыз бар, аста койгон максаттар. Ага чейинки ишти биз уже буюрса даярдайбыз, линия келгенге чейинкисин уже даярдап бүтөбүз. Строй материалдар буюрса даяр, магазинге сүйлөшүлдү. Алар берип турат, улам керектүүсүн алып келип турабыз. Азыр эми баарын ташып алганда бул жерден иштегенге орун албай калат экен. Кичине ошон үчүн өлчөп алып келип атабыз, өлчөп алып келип уже жасай баштайбыз уже. Сезонго буюрса даярдайбыз, быйылкы сезонго июль. Июльга уже даяр болуп калат буюрса. Койка тарабынан бизге берген жардам аябай чоң, аябай зор деп айтсак болот. Бул жердеги койгон линия, анан бул жерде холодильнигинин баасы эле аябай чоң экен. Бизге аябай жардам кылып атат. Койка эл аралык кызматташтуу агенттигине аябай чоң рахмат. Айылдын элине, элдерге ушу өрүк иштетип, алма ашпортун иштетип алганга аябай чоң жардам берди. Андан кийин айыл өкмөткө чоң рахмат, жардам берди бир 200 000 эсебинде. Айыл өкмөттүн жардамы менен бул жерге цемент келди. 120 мешок цементибиз бар, 60 тонна. Наливной пол, бул атсептиктин турбалары, суунун турбалары келди. Бул жерде эки ичине эки бул перегородка дарбаза болот. Ошого турба, профилдүү турбалар келди, таза суунуку келди. Өрүк переработка линиясын койчу жерди ушул строй материалдар менен бул жерлерди перегородка кетет. Бул 3 пролетко, мондан баштап 3 пролет. Бул жерге перегородка жабабыз, бул жерден баштап холодильник коюлат да. Холодильник кетет, андан кийин бул жерден перегородка, бул жерден перегородка, бул жерден сырьёсу келет. Сырьё келген перегородка ушул жерде дарбаза болот. 2,5-3 метрлик дарбаза болот. Так, ошол наливной пол стандартка жооп берчү наливной полду жанагы линия коюлчу жерге жасайбыз. Наливной пол остинанын баары шыбалат, акталат. Анан бул жерине эмне коюлат? Ушул жанагы өрүк переработка иши линияны көрсөтүү жерге коюбуз. Бул жерине. Бул жерине кетет. Анан кайра тегеренип отуруп бул жердин баары жабылат. Жабылгандан кийин холодильник жабылат, андан кийин ошол бул жерге линия кеткенден кийин тегеренип кайра готовый материалдар бул крылосуна кетет да. Бул готовый пол бул жердеги бөлүнөт. Биягына өзүнчө кичирээк дарбаза коюлат. Темир дарбаза. Бул жер перегородка болот. Мунун баары шыбалып алып жанагындай эле акталып бул жердеги наливной пол ошол бооларга кетет. Анан бул жерде перегородка, биякта готовый продукция склад болот да бояк жагы. Андан кийин мындайын анан чыгып жүктөп кеткенге бояк жагынан келген машина кирген жагы болот бояк жагы буюрса. Биринчи очередьте биз азыр өрүк, алма, ашпуртка эле расчет кылып атабыз. А будущее анан дагы көрөбүз да. Расширение болсок, ишти баштап алсак деп ойлоп атабыз азырынча. Ошол анан бул жерде бул жерлерге терезе ачабыз, 3 терезе. Жарык болсун деп күн жак бетине. 3 терезе ачылат дагы бул жерде пландарыбызда. Ошол эми азыр иш башталат ошо боюнча. Буюрса. 6 балам бар, 5 кыз, 1 эркек. Образование сурап калдыңар. Образование биринчи сельхоз техникумда окугам. Очно. Исык-Кульский сельхоз техникумда. Андан кийин кайра очно сельхоз институтунун ветеринария факультетин бүткөм. 91 жылы армиядан келгенден кийин армияга барып келдим 2 жыл. Андан кийин союз тарап развал болуп ветеринарларга жумуш жок калды. Бул совхоздо 35 миңдей кой бар болчу. Анан бул тарап кетип анан переквалификация болуш керек болуп калды. Мени мектепке военрук кылып чакырышты. Военрук болуп бербейсиңби, у тебя образование лейтенант запаса экенсиң деп институттан берген да. Анда иштедим. Анан 23 сом зарплата. Саат аз. Анан аяктан кеттим. Бишкекке барып налоговый полиция жаңы ачылып атыптыр, ошого киргем. Бир жыл налоговый полиция иштедим смысле. Анан образование, экономический образование керек экен, аякта или юридический. Андан кеттик. Образованиясы жокто 50% сокращение болдук. Кеттик анан. Андан кийин анан милицияга кирип кеттим. Милицияга кирип милицияда иштеп атып анан заочный академия МВДны бүттүк. Академия МВДда жүрүп бүтүп милициядан анан 2008 жылы пенсияга кеткем. 2008 дейин анан өзүм союз кезде күрөш жүрчүбүз институттанчы. Анда мастер спорто кыргыз эсеринин мастер спортумун кыргыз күрөш боюнча.
Sayız gözde olgumuzda anan bir yakta treneri olup, Jüzsüda Bişkek'te bir spor kulüpte iştedim, treneri olup, kırgız güreş boyunca. Anan bir yakta da kız Jüzsüda iştegim, rayonda Jüzsüda treneri olup iştedim biraz. Bişkek'te emede 4 yıl iştedim de. Şonda pedagogiski образованияң жок деп 2000 сом зарплаттан азалат экен да. Анан педагогиски образование жок деп анан Исык-Курский Тыныстанов атындагы Исык-Курский университеттин физвоштане факультетин заочный сырттан окуп бүтүргөм 2016 жылы. Так, трактор Беларус, мини трактор. Беларусьтан алдыргам 2011 жылы. Ошондон бери жанагы ошо өрүк алмаларды обработка кылып, орталарын иштетели деген ой менен алынган. Кабинасы жоголганбыз именно. Эм үчүн дегенде садоводствого да, өрүк алманын арасына, бул кабина менен батпайт өрүктүн арасына. Анан мунун ат күчү 30 ат күчү бар. Бул аябай мощный трактор Беларус. Булар биринчи чыгып аткан ошол убакта алганда 2011 жылы. Анан бул кээде кабина керек болот экен, тоого барганда жаан чачында калат экенсиң. Касинкадан илип алып жанчасын анан сүйөмнү эме жасап аткам. Кабина. Бул снимается. Алып коесуң. Сезон башталганда абрикос алманын арасын араларда. Алып коесуң. А так бул на зиму муну сайып койсом бир топ жылмык болот экен да. Аз боюмарына айнек тагылат кадимкидей кабина. И бул сүйөмдү алынат бул. Мощность трактордукы 30 лошадиных сил, 30 аттын күчү бар. Аябай мощный трактор бул. 10 жыл болду тракторго. Анан азыркы моментте бул мульчер жасап аткам. Мульчер жанагы чөптө чапкан еще жанагы курай-пурай батва картошканын батвасын чапса болот. Муну менен көп нерсе жасаса болот да. А буягын буяк жагын эме жасайм? Бур жанагы өрүктүн немесин казганга лункасын анан стойка койгонго бул бур ушул эле бор эле редуктор кайра бурга кетет да. Бул два в одном бул жасап аткам да. Мунун баары разборный, муну алып таштап бурду иштетип койгонгочу. Аз пока ошол анан мурундагы көп нерсе жасалган самодельный бүт баары. Мунун баары самодельный москвичевский москвичтин редуктору кесилген бул. Эм калганы баягы колдо эмне темир болсо ошо менен жасалып атат. Эчтеке деле сатып алынса электрод вулканиттер сатып алынат. Башкасын колдо барлар менен эле сатып атат. Азыр темирдин баары кымбаттап кеткен. Темирдин баары Кытайга кетип калган. Өзү да жакшы эле качественный темир жок. Анан айла жок темирлерден алып жасап атабыз. Ну азыр биякта дагы жасагандарым бар көрсөтөйүн. Бул эми жанагы прицеп сүйрөгөнгө жасап койгон бул деле самодельный да. Прицеп сүйрөнөт. Бул жерге бул жерине жанагы грабль илинет. Чөп турбагангачы. Өрүк алманын арасындагы чөптү турмайсың муну менен. Бул илинет. Бул жерде эмеси бар атайын цилиндр, гидроцилиндр көтөрүп жүргөн. Бул через трактор чек гидравликасы аркылуу кошулат да тракторке. Трактордун артына гидравлика кошулат. Андан кийин бороки бул картофель копалка нарядный. Муну да өзүм жасагам лично. Бул деле ошол жана москвич, москвичтин эле редуктору бул деле. Редуктор турат. Бул жерде мына. А буну сеп бар алып койгом азыр мына. Ыргытат. Через транспортер менен могу. Транспортер менен топуракты ыргытат. Самодельный. А бул богуну самодельный кайра. Вот тоже разборный алып салынат. Бул отун керткич жасап койгом на зиму. Кышында отун кертет. Трактерге кошосуң бомго мына. Бомусу отун кертет. Мындайчы. Отун кертет. Бул эми эки эле болт менен чечилет алып саласың. Карчык казарда чечип коесуң. А мына самодельный ковшик жасап койгом. Ковшик. Ковшик. Бу тоже тигерке. Это трактордун багы экен. Бул да тракторго кошулат. Тракторго кошуп тигини тагасың. Сузгандан кийин муну деп койсоң тигиси түшүп калат. Мындайланчы. Өз эле. Муну тартып коесуң тракторду отуруп. Бул трактордун артына бекит, арты менен сузасың. Кык чыгат. Кум салып келем те прицебиме. Кык салынат иши кылып тетиги кой коргон ичинин баарын чыгарасың кыкты талаага төгөсүң илгери союз кезде волокуша деген болчу да волокуша чөптү баягы солдоп турмагандан кийин муну трактордун артына илинет илесиң дагы сүрүп барып бир жерге чогултасың чөмөлөгөндөн кийин анан сузуп туруп кайра тиги эмеге үймөккө алып барасың да муну бул самодельный бүт баары самодельный давинтика бүт колго жасагам ушуну
Так, дальше. Грабли, тырмок. Жанагы тетиги темир килинер айтпадым ба? Бул жер килинет, бул жерге гидравликанын цилиндри илинет, трактор килинет, анан тырмок тырмалатындай элечи. Мунда колго жасаган бүт бар, моолорун сатып келип тура калган, бүт эски темирден жасалган. Моолор дүкөндүкү, калганы бүт өзүм жасагам. Соко, плуг. Плуг тоже тракторге, под трактор өзүм жасагам муну. Бүт. Eski temir tetiklerin var, temirden tapıp gelip ırgıt iştirdi varın. Anan varın çoğultu bunu buluk çasap koyalım. Bu temir de koyalım. Arışınlık da koyalım. Arışınlık da bul şu. Buldağı çoğultulup çasalgan buldağı. Bayağı sayızgız ırgıtılıp gitken temirlerden çasalgan. A bu boğlar hazır koşultum tektayımı var. Kartofile sajalka. Так, бул самодельный картофеля сажалка. Бул 4 жыл болуп калды го жасалганына. Ошо менен сажат этесин, бул бункерлерге каршы көн уйуп таштайсын. Бункерлерге эки бункерне. Бул двухрядный сажалка да. Муну интернеттен көрүп жасагам. Двухрядный сажалка. Подручный материалдар тоже. Анан бир жерден өзү ачат, тиги түшөт. Артынан чыкканда жанагы кылыктар көмүп салат сразу өзү элечи. Өз элес. Эчтеке албайсың, бункерге эле мен саласың. Болду. Анан трактор келем да кеттим, ошо менен сажат этилет булчу. Бул самодельный бүт бар, ар кайсы тапкан темирден жасалган эмелер бар. Эчтеке сатып алынган эмес, бул бүт бар. Бул цептердин бар, жанагы жүгүлү москвичтин моторундагы цептер. Ошону бири-бирине кошуп туруп жанагы транспортерин жасап койгом да, бул транспортерчи мына. Бул транспортер чашка. Буларга каршы көтөрөт да. Экөөнө эки мүшөк саласың да, эки мүшөк саласың, болду. Кете берет. Анан баякта подножка жасап койгом. Эсинче экөө туруп алып, баягы экөө кетип баратса, картошканы ыргытып, кээде бооларына түшпөй калса акырын коюп коет, кете беретин коюпчу. Ошол анан калган. Калганын баары өзүмдүкү, эски темирлерден, чогул эски темирлерден жасалган. Так анан ошол груша, алма салма талаадан ташып келген бул рецепти жасадым. Муну да былтыр жасадым да, жаңы эле. Тырал кылып чытырал. Чөп ташанга. Муну да колго жасадым бүт барын. Бул рама. Бартовый УАЗиктин рамасы бар болчу сынган. Ошону эле сынып калыптыр бул жерден. Биягы кабинада. Кабинага чейинкисин кесип салып туруп, муну жасап койгом да. Груша талаадан өрүк-бөрүктү ушу менен ташыйсың. Жүктөп толтуруп атат булгачы. Так, анан боол жакта. Бектадагы эме бар. Бул жерде сенокосилка, чоң трактордун сенокосилкасы да, аны мен кесип туруп, кичинекей тракторге ылайыкташтырып койгом жанагы. Буттарлар тез жерден кесип, муну уже бир канча жыл болуп калды? 10 жыл болуп калды муну жасап чаап атканымачы. Мундагы переделанный кичирейтип жасалганда бул атак мындай чоң болот да, туурасычы. Ал чоң тракторлордуки да. Аны муну кичирейк. Кичирейк миниге өзүм жасап салгам да, муну азыр деген миниге атайын чыгып атпайбы? Алардан алган эмесмин, алар эми акча да. А бул тоже бир приспособление жанагы. Картошканын арасына чизилтетет да, тетиги эмелерине ушкаларга жанагы калактар отурат, анан чизилтетилет. Мен өзүм подсвой трактор жасагам муну дагычы. А то буяк стандарт 70 да. Бул 70 эмес да, бул где-то 58-59 сантиметр болот ортосу. Анан мунун запчасы тиги косилкага түшөт экен да, көрсөтчү. Бул косилканыкы чат косилканыкы. Анан кээ бир запчасын тигиге салып коем. Ушундай да, анан бул действующий чат косилка, муну азыр запчасын салсаң иштей берет булчу. 1.40 тракторге салсаң, жана өрүктүн арасын, алманын арасын чапканда маневренный да батат сонун. Просто көбүрөөк жүрөсүң, эми эчтеке болбойт да анда. Зато тетигине узун 2 метрлик салып албай, кичинекей салсаң маневренный да 1.40 болчу. 1.40 палаттосун тигиге салып койгом. Кээ бир запчастары тиги косилкада түшөт да экөө. Скважина буга 2 жыл болду скважина чыгаргам, сууга, бо огород чыгарган. Жазында суу тартыш болот да. Анан муну суу эле агызып таштайм. Мотор тиги глубинный скважинный насос 0.75 эле да. Аз мощность аз, анан таштап койсоң эчтеке болбойт. Күнү түнү таштап коем. 32 метрден чыккан. Муну жөнүнө бир эки бала келди казып койду. Портативный эле мотору бар экен, трехфазный. Анысы да мотор менен иштейт экен. 32 жетти энди болду дедим. А болду деп койдум, ошо жетет болду. А так 32 метр, 6 метрин 2000 менен казышты да. Жазында кой беребиз бияка.
Агородко таштап коёбуз бул жерден. Бизде талаада фазенда көп, жалаң эле фазенда бол, агородто карабайбыз негизи. Бо эски алмалар көрдүм, жөнө кыйштырып койсом өсүп калып, эми азыр өсүп отурат. Бүтүнүй салгам илгерки алманын баранчы. Анан тетиги эски превосходныйларды калтыргам, тетигинде турбайбы?